Достор, мына жолдон бул жака киресиздер. Кирсеңиздер, мына пескоблок забор, бул жакта ворота, кошунасынын воротасына барып такалат. Ушул 6 соток жер сатылат. Бул жагы дагы көчө и нар жагы дагы, ол асфальт көчө, жанагы негизги көчөчү, центральный көчө, угловой да. Нарагы көчө, биягы көчө сонун. Эми 6 соток болгондо узун турасы канча дей турган болсоңуздар, бул жагы, мен турган тарабы 35, а нар жагы туурасы 17, 17ге 35. Мына ворота даяр, бисмилла деп туруп, ушул жерден мындай машинаңыздар менен мындай кирип келатасыздар. Элестетиңиздер, 6 соток ушул жер сатылат, 17ге 35. Кызыл китеп бар, ээси жанымда, сразу закон түрүндө өткөрүп берет. Турак жай, кадимкидей эле үй салып, отурукташып жашай бересиздер, ал жагынан кыжылат болбоңуздар. Мына пескоблокко карап салыштыра турган болсок, мына тумбаны көрүп атасыздарбы пескоблоктун? Мына бул жака и ошо пескоблокто мына тумбадан эле мындай келет дагы бул жака. Түшүндүңүздөр, а? 17ге 35, свет бар, прожекторлор коюлган, жолдору асфальт, чоң жолго. Артажан суу казылган. Сууну чыгарып койгонсуз, а? Болду, мына бул таза сууну чыгарып койгон. Мына шлангыдан розеткага сайып койсоңуздар эле, 24/7 булактын суусу тунук, жакшы напордо атып атып чыгып турат. Мындайча айтканда, булактын суусун ичип, кудай буюрса, ден соолуктарды бекемдейсиздер. Анан мына жолго 100-150 метр, 150 метр дейли. Милициякана нар жакта, жаңы чоң чайкана ачылган, мектептерге, баардыгына жакын, туугандар. Баш Булакты билесиздер, кыйла өнүгүп калган, өзүнчө бир центр, сонун болуп калган да, полный нерселерди салыпчы. Баасына келе турган болсок, эми азыр чөнтөккө карап иш кыла турган заман, жер издегендер көп, бирок ошо акчасына эле карайт. Азыр сөзүнүн ачыгы, ала турган стоящий жер экен. Баасы келишим баада. Ээсинин номерин экранга килтейтип, чоң кылып жазып коем, өзүнө чаласыздар, WhatsAppтан жазасыздар, өзү баасын сиздерге айтат. Келип соодалашып, ала турган оюңуздарды билдирип, наличка акчаңыздарды көргөзсөңүздөр, албетте эле бул жакта ээси деле түшүрүп берет. Жөндөн жөн эле мактанып чыгарып аткан жери жок, сата турган ою бар. Баарыңыздарга ийгилик. Кызыл китептүү, закон түрүндө өткөрүп бермекчи. Жер издегендер көп азыр. Мына Алай, Күлчө, Чоң Алайдан келип эле алып коет. Мына көрөсүздөр го. Мына местныйларга деле жетпей калат, ошолор келип эле таш эле басат акчасына карабай эле. Андыктан аракетти кылып алып коюңуздар.